Ар түрдүү жагдайлар. Банк бирөө гана. Бай түшүм. Мурун бүткөн кезде Риноксил керек сизге. Урматтуу айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда «Эл эмне дейт» долбоорунун үчүнчү сезону. Күлкү менен окуялар, эл эмне дейт? Көргүн эми биздин угарман, эл эмне дейт? Сыналгыдан көрөт Кыргызстаным, эл эмне дейт? Бир да чыгарылыш калтырбагын, эл эмне дейт? Электегин айтканын элдин, эркин сөздү айтканы келдим. Угуп жатсаң жаңыланып, Кыргызстаным өсүп бараткандан белги. Камалбагын ойлорго дейм, күлкү менен күмөндөрдү жеңгин. Өнөрүң болсо, өргө чапкын, досум, ойлобостон элиң эмне дерин. Эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт, элим эмне дейт, эл эмне дейт? Биз Айшкаңар менен выставкада таанышканбыз. Ой, романтик. Романтик. Счет. Счет. Так. Ай, эми кел, мен эле жабып коеюн койчу. Ой, жок, менде карточка бар, карточка менен алып эле жаап салып. Койчу, Зоңкор. Мен бүгүн айлык алгам. Наличка деп коет. Наличка өзүм эле турган проблема. Канча не ал? Баарыбыз тең чыгарабыз. Кандай тең чыгарабыз? Так, тең чыгарбайбыз. Тең чыгарбайбыз. Эки порция манты, эки порция манты. Эки порция манты, коктейль беришти, коктейль. Эй, коктейль. Коктейль 100 000 күнөтөм мен азыр эле, мынакей. Кандай азыр эле? Үч тонна азыр. Токто, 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 калькулятор алып чык. Аз эле дейт, аз. Мына, могу, так, 320 экен. 320. 320. Коктейлди кош, Аяшка. Обслуживание кошуп еще. Ооба, так. Төрт жүз көп эле обслуживание. 720 кош үстүнө. 720, 720. Бул баарын. Айшкалар келип калыптыр. Мен төлөп коеюн, э? Кандайсың? Жаңы айтпадым мен төлөйм деп, кызыксың го, Эмил. Жок, менде карточка бар, эми мен эле төлөп коем да, туурабы? Төлөп койсун, э, төлөп. Залкар красавчик. Молодец да. Банковский карточка. Биз сыртта күтөбүз, Залкар, сени. Жа. Каныч. Давай, Залкар. Каныч, Каныч. Ошондо, Каныч, 1350 сенден. Эмнеге мен заказ кылдымбы же сен девушка заказ кылдыңбы коктейлди? А неме, Эмилге айтып койчу, Эмилдики 2200 экен. Ооба, анан балдар, эй, эме, эртерээк жапкылачы, э, карызыңарды. Мен жайлыкты бир айдан кийин эле алам. Элим эмне дейт? Жырга. Элим эмне дейт? Чоң жигит алып коесуздарбы? Албасаң, албай эле кой, эшек. Сен бийлеп турбайсыңбы? Эй, кыз. Оу. Эмне, киши кирбей атат? Эми кирет азыр эми. Моуларды да таратпапсың. Ой, чыгып киши кирсе болдубу? Киши кирсин, түшүндүңбү? Ооба. Эгерде киши кирбесе, сен дагы жумуштан кетесиң, түшүндүңбү? Сен үчүн ушунбай биле бул. Чоң кыз. Анда алып коесуңарбы? Бизге керек болгула. Эй, тур, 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 тур. Кечирип коюңуз, байке, кечирип коюңуз. О! Эй, келе. Сен жумуштан кеткиле ары. Ой, так эле иштеп болчу. Көзүм көрбөсүн, түшүндүңбү? Зарплатаңар и так эле аз. Сериалы кетти. Эй, костюм таштабайсыңбы? Элим эмне дейт? Азыркы учурда балдар бат баттан чоңоюп жатышат. Жаңы жабдууларды сатып алгым келет. Мен шопинг кылганы наличка менен барбайм. Эмне үчүн менин акчам жөн эле үйдө жатат? Жашыл газон, тапчан, баня курам. Бизнести кеңейтүү убакыт келди. Мага алтын карточка жасап бергиле. Андан көрө мен банкка салып койбоймунбу, ал мага иштейт эле. Өнөктөштөрдү таптым. Туурабы? Ар түрдүү жагдайлар. Банк бирөө гана. Бай түшүм. Элим эмне дейт? Кандай зарплата? Айдабы? Кандай кыйын? Жок, мен күн сайын. Кандай болгон жоксуң? Өзүңүз. Салам алейкум, кандайсың? Эй, тынч элеби? Ой, баары тынч, эмне болду? Мындай даңкылдак, дүңкүлдөк болуп атат, кырылбай элесиңерби? Жок, ай, кырылган жокпуз. Кандайсыз? Кандайсыңар? Биз негизи театрдын актерлорубуз, ошого келип атканбыз. Ошондоюңар бар беле? Менин жүрөгүм түшүп калбады. Өлтүрбөйсүң, өлтүрбөйсүң, бычактап сал. Бычактап сал, өлтүр муну, тосуп бере атпаймынбы сага? Мен өлтүр бул, эртерээк. Репетиция, э? Ооба, репетиция. Эми ишендим. Э, могу грипп да, э? Салам алейкум. Үтүк. Ысык. Булар менин кошуналарым болот. Карачы, эң мыкты актерлор. Элим эмне дейт? Биз аялым экөөбүз үйдөгү жумуштарды бөлүшүп жасайбыз да. Мен, мисалы, мына идиш аякты жууп атам, ал үй шыпырат. Мен подкаблучник эмесмин. Эй, каяка? Эй дейм, токто! Эй! Токто дейм мен сага. Мына матч бүттү, мен командам утту. Мейли, подкаблучниктер, неудачниктер, мен кетейин. Мен кетейин, чарчадым, эй. Барып туруп азыр үйгө барып уктайм жыргап, жумуштан чарчадым мен. Дагы бир матч бар, көрө кетпейсиң. Алла, мен подкаблучниктер менен башка отурбайм. Сен жакшы көрүм барасың, ала келем, гүлүңдү ала келем, жаным. Азыр 1 мүнөт, 1 мүнөт, жаным. Жок, 1 мүнөт эмес, 10го чейин сага учуп баратам. Бүгүн аялым башы ооруп атат, анан үйдө өзүм эле жыйнай берейин дедим. Так жыйнабайт деле болчумун. Саламатсыздарбы? Бүгүн менин мальчишнигим аябай сонун өтүп атат. Баарыңыздарга ыраазымын келгениңиздер үчүн. Жаным, сен туура эле айтып турсуң, подружкаларым эле келсин, досторум кереги жок деп. Сонун компашка болуп атат. Сонун болду баардыгы. Рахмат. А эртең бизде девичник. Сен келбейсиң. Мен үйдө эле болоюн, э? Ооба. Азыр отура берейин. Отура бер. Мурундун бүтүшү дем алууну кыйындатып, жашоонун жаркын түстөрүнөн алыстатат. Жыпар жыттарсыз дүйнө түссүз сыяктуу. Риноксилдин курамындагы ксилометазолин жана эвкалипт майы тез жана аяр таасир этет. Риноксил, жеңил дем алып, жашоонун жаркын түсүнө бөлөнүңүз. Мурун бүткөн кезде Риноксил керек сизге. Элим эмне дейт? Элим эмне дейт? Эй! Үйдө ким бар, э? Ой, балекет ичкир. Дагы ичип келдиңби? Алтышкабы? Кыйраттың, бас кир. Апам сүйлөшөм деп атат. Э, антпе да, э, жан. Э, апам мени сүйөт да. Э, Нурбек. Ушу балам го мен, атаң мас бүгүн, э. Тынчтангыла. Тынч эле отурам мен. Жапжагың, алкаш. Прокурор, сөз сизде. Урматтуу сот. Шыкмамат мырза эртең менен жумушка кеткен боюнча жок. 5-6 сааттан бери телефону өчүк. Телефону өчкөнү аз келгенсип, мас келди. Мас болсо дагы бир жөн. Мас келип атпайбы? Жок, каршымын. Адвокат, сүйлөңүз. 4 сааттан бери телефонун албаганын себеби бар. Балким, батарейкасы өчүп калган. Далилдериңиз Мына менде далил бар. Келиңиз. Ушу кызыман башка эч ким карабайт мени. Алтын кызым бар жалгыз. Ай, сергең жапчы осундай. Сен эмне турасың, болушка өзүң таң. Эштан ай. Атасынын баласы деп чоң. Алкаш. Мейли, мейли, урматтуу сот. Телефону өчүк болсо, мейли дейм. Бирок кечинде түн чүндө эл уктап атканда мас болуп келгени аз келгенсип, концерт койбой эле койбойбу, элдин тынчын албай эле тыпыйып барып жатып албайбы дейм да. Шейх Мамат, сөз сизде. Эми Тур дейм сага. Апа. Сасой, жоголчар, Сасой, жоголчар, жоголчар, Сасой. Эч дагы түйүңө шишпейсиңби? Эй, кой тургула. Эстедим. Сот болуш үчүн күбөлөр керек, кана күбөлөрүңөр? Балам, киргизип койчу. Мен жалпы кошуналардын атынан келдим. Саат түнкү саат 2-3 болду дегиче Шых Мамат мырза өзүнүн концертин баштайт. Байпагым гана, жаным, кечирип койчу, экинчи кайталанбайт. Өтөсүнөн эле көрүнүп турбайбы. Алкаш, күнүгө ичкен адам экен. Эй, Бектур, сен деле мен чогуу ичип жүрчү эмес белең? Оңолуп алып эле кыймыл атасың, келип алып сот. Тыштан ай. Алтышка. Болду. Алтышка. Эй, болду го. Алтышка, ыйлаба. Тыштан эй, айдан эй. Эсичи, тыштан гыла. Сот ойлонуу убактысына келет. Ой, жаным, мен эле белекетен кала карайын. Ай, турчу. Өтө көшүм го, жаным. Шейх Мамат мырза, сиздин акыркы сөзүңүз. Мен кечирип койгула. Мен иттик менен кетти. Бир жолу ушинтип ичип келип алсам, соттоп салдыңар мени. А бирок буга чейин мен силерди жыргатып келаткам. Акча тапкан мен, иштеген мен. Анан бир күнү майрамдап койсом, ушуну көрө албайсыңар. Душмансыңар силер, душман. Кызыман башкасынын баары душмансыңар. Отура ренчи бутум ооруп калды, силер душмансыңар. Ушинтип күнү менен келе. Шейх Мамат, турчу, огочай, огочай. Эмне? Соттун чечими. Үй бүлөлүк ич ара башкы кодекси боюнча Шейх Мамат бүгүн кечинде мас келгени үчүн, жубайын сарсанаа кылган үчүн, телефон зарядкасын контролдобогон үчүн бүгүн чөнтөгүндө айлыгы бар болуп, күнөө жумшартылат. Үй ичиндеги административдүү жумуштарды аткаруу мажбурланат. Э, жаным, мына биякты оңдоп койбодуңбу? Азыр тетиги залдагы лампочканы бере ошол жака тагып коеюн, э? Э? А, жакшы. Жакшы көрөм силерди, ай. Элим эмне дейт? Өт, өт, өт. Жок, ала бересиз, ала бересиз. Э. Ай, чоң жигит. Ай, Булат. Саламатсызбы, эже? Эмне керек? Эме, тиги карызга продукт берип туруңузчу. Качан бересиң анан? Айдын аягында чыдап кетем, сөзсүз. Эй, иничек, болчу, алдыңкы жылда. Салам алейкум, чоң кыз. Кандайсыңар, майтайсыңдар? Иштеп атасыңар, күнүгө ушул жерден чыкпай эле, э? Мен келдим карызды берейин деп. Меники канча эле? Кадыр. 820. Бул эми бизге майда эле акча да. Мына. Рахмат. А мен сдачасына болсо 2 килограмм күрүч, 2 килограмм сахар, 4 бөлкө нан, 2 кола, 2 сникерс, анан могу чупа-чупстан 5 кошуп койгочу. Дагы үстүнө 120 сом бересиз. 120? Эже, кечирип коюңузчу, бирок эме, карызга жазып койбойсузбу? Дагыбы? Aa, тиги айдын аягында кайра берем. Элим эмне дейт? Саламатсыңар. Менин бул чыгарылышта чыгып калганыма катуу таң калбаңыздар. Балдар айткандай, Бай Түшүм банкынын кийинки продуктысы боюнча сиз өзүңүз эле айтып бергениңиз туура деп айтышты. Анысы кандай, эгер сиздин бизнесиңиз бар болсо жана ошондой эле өзүңүздүн кызматкериңиздерге айлык маяна төлөп берүүгө тийиш болсоңуз, Анда Бай Түшүм банкынан айлык маяна долбоору боюнча карта ачып бериңиз. Биринчиден, эч кандай накталай акча болбойт, бул ыңгайлуу жана коопсуз деп эсептейм. Сиздин ведомость гана керек, калганын банк сиз үчүн өзү аткарат. Жана ошондой эле Виза электрон картасынын тейлөөсү акысыз. Экинчиден, банк сизге овердрафт тартуулайт. Овердрафт деген эмне? Сиздин кызматкериңиз каалаган учурунда банктан акысыз 100%га чейин айлыгын алууга мүмкүнчүлүгү бар. Элестеткиле, кандай сонун нерсе! Жана сиздин артыңыздан да чуркаганды токтотот окшойт. Калган маалыматтын баарын сиз бул номерден алсаңыз болот. Элим эмне дейт? Кандайсыз, тайке? Жакшы, жакшы, жакшы. Кандайсың? Бул Айганыш, бул тайкем, жеңем. Көк ичкөндөр, качан үйлөнөсүңөр? Качан той деп атам, ай? Ай, качан үйлөнөсүңөр? Ай, эртерээк үйлөнгүлө. Мына биз үйлөнүп алып, жакшы, экөөбүз бакыттуубуз. Келсең, тамагың даяр. Зарплатаң жок, конечно, бирок жакшы баардыгы. Качан той анан? Эй, күздө жаз деп, жазда күз деп жүрө бересиңби потом? Качан үйлөнөсүңөр? Качан үйлөнөсүңөр, я? Качан той? Ай, качан үйлөнөсүң? Үйлөнбөйсүңбү көтүрөм. Болду эми, бизди качан үйлөнөсүңөр деп эч ким тажатпайт. Кулак мээ тынч. Туура. Эй, көк ичкөндөр, качан балалуу болосуңар анан, я? Элим эмне дейт? Бул быйылкы путевка агрофестивалга. Сугатчыга, жылкычыга, дыйканга. Же болбосо үй бүлөң менен барып келсең болот. Же тигилерге берип, анан өзүң чечесиң. Мен тигилерди эле жиберем. Ого, загар кантет я, загар? Жактыбы? Ооба. Жактыбы? Сонун эс алып. Көрдүңбү? А сен мына сугатчы дейсиң, жылкычы дейсиң, алар барса мынтип жакмак эмес сага. Дагы эс алсам. Дагы эс алсаңбы? Эми дагы эс алсаң неме? Эмки жума мектептин ремонтуна деген грант келет. А, жок. Ал акчага ремонт кылайын деген үйдө. А, мына, үйрөнүп келе жатыптыр. Биздей болуп келе атат. Мына, жакшы, молодец. Эми жагып атасың мага, тракторист. Мына, көрдүңбү? Жашоо ушундай, жашоо ушундай, ордуң ушундай. Бир жериң айрылып аткандан кийин бир жериң өссүн дегендей да, түшүндүңбү? Көрдүңбү? Ушундай болот. Анан, тракторист, мына жыргап атасың. Барып атасың, дагы барасың дегендей. Анан бизде бир нерсе бар. Чотур деген нерсе бар. Чотур деген эмне? Чотур эмне экенин билбейсиңби? А башка айыл өкмөттөр билет. Өздөрү алып келет. Ошолор барыш керек окшойт я. А, жок, тамашалап койдум, билем. Билесиңби? Билем. Билесиңби чотур эмне экен? Ооба. Ошону үйрөнүп жүр, билип жүр эмне экен. Анан сизге Франциядан сирень. Анан жана чотур деген могу да, э? А, молодец, тракторист. Молодец. Мына ушундай да. Көрдүң, мына биз да сүйүнүп калып, мына биз да загар боло баштадык. Көрдүңбү? Карай, карай. Эс алып калды. Көл жыттан баштабады, ой. Кара. Мына көл, мына көл. Эмкиде кичине чотурураак кыл, макулбу? Муну менен баралы, кошуналарыңды ал да, э? Мындай акимге кичине мындай олуттуураак размер алып келип жүрсөң. Бул элге, бул мага, жок, бул мага, бул элге. Мага тийбес. Бул ажама. Кан соргучтар. Ой, жейш. Баса! Жана айтайын десең, сен перебивать этип салбадыңбы? Биздин тиги убойца эжесин зарплата көтөрүш керек, зарплата көтөрүш керек деп. 300 сомго көтөрдүк. Зарплатаны 300 сомго көтөрдүк сиз экен. Эй, бияк кирдеп калыптыр. Бияктарын жакшылап жуп койбосом. Зарплатасы эжекебиздики көтөрүлөт. Айда 300 сомго. 300. Ошондо сиз 3300 сом алып калат. Ай, биз эме демейсизби, я? Мен сени кайда менен жууйм биякты. Биринчи зарплатаңыздан 200 сом алып калайын, жана уйкулук дегенде, бирдеме деңиз. Алло, алло, оу. Тартып калды. Ай, жок, ай, силерге убакыт жок, бизде жумуш толтура болуп атат. Толтура жумуш. Чалбагыла. Эмнеге чакырдыңыз мени? Гүлшайыр эже, эми кандай десем, эми сиз менен сүйлөшөйүн деген. Сиз менен сүйлөшө албай жүрөм. Болла, батыраак, менин жумушум көп. Анан сүйлөшөйүн деген. Эмнеге? Эмнеге? Элдин баары тоодон ылдый чуркап баратса, сиз тоону көздөй чуркайсыз. Бунун биздин жумушка, мамилеге эмне тиешеси бар, түшүнгөн жокмун мен. Эмнеге элдин баары палоо жеп атса, сиз ашляфу жейм деп атасыз? Ашляфу жеп көрө элекмин мен. Эмне деп атасыз, түшүнгөн жокмун. Эми мындай да, эжеке, эмнеге элдин баары бактылуу болуп жыргап, «Ак терек, көк терек» передачасын көрүп атат, а сиз болсо деген мен «Шок факт» көрөм деп атасыз? Мен тиги «Шок терек, көк фактыңды» көргөн эмесмин, телевизордо көрбөйм, ошондуктан мен сизди такыр түшүнгөн жокмун. Ой, тепкен терекке чыгат. Эмне болду, эмне? Менин жумушум көп. Эми мен, биз экөөбүз ортобузда мамиле жөнүндө айтып атам, мамиле жөнүндө. Мен түшүндүм. Сиз менден бир кымтык таппай атасыңар, туурабы? Ничего подобного. Сиз билесизби, карышкырлар акыр аягы мергенчинин огунан өлөт. Ошону билип жүргүлө силер экөөңөр. Отурасың ал жакта, а сен болсо биздин конторада буга чейин мен деген профессорлор иштеген, мен деген кыйын кыйын акимдер иштеген. Мени чукугандын ордуна мен менен жардамдашып айылды көтөрбөйлүбү? Ошон үчүн мен силерге дагы бир жолу айтып коеюн: кыңгыр ишиңер кыйырчылда билинет. Керек болсо мен деген отборный сүттөр дагы ачып кетет. Тартып калды. Менде суроо жок сизге. Иштей берейин мен, э? Иштей бериңиз. Силер дагы иштеп атасыңарбы? Биз иштеп атабыз. Иштегиле, иштегиле. Алло. Көрөрмандарыңарга бир нерсе деп коесуңарбы? Достор, силер ойлойт окшойсуңар, ушул YouTube каналында эч ким силердин комментарийиңерди окубайт деп. Биз ар бир комментарийиңерди, ар ой пикириңерди окуйбуз. Ооба, бул тогузунчу чыгарылыш бүттү, үч чыгарылыш калыптыр, ошо менен сезон бүтөт. Ошон үчүн эмнени кошолу, эмнени кошпойлу, баарын жазгыла. Силерден сунуш күтөбүз. Бияка Ванчопону кошолубу? Кошо, жакшы. Же эмкисине кошолу? Жок, монусуна кошуп көрөлү, монусуна кандай болот, көрөлү.